Азат кейджи тартулайт. Шейх Абдишикураджи Нарматов. Урматы мусульман бир туганым, атайынеге башы ибегендик. Атайынен кайгырту, атайынен каргышына калу эң чоң күнөлөрдөн бирөөсү. Аллах Куранда неде? Фала такул лахума уффин. Уф деген сөздү да айтпа дейт. Эмне үчүн ах ох эмес? Уф. Кедесен атайынеңдин астын тазалап калсаң да, алардын ички кийимин алмаштырып калсаң да, уф деп жийиркенүүгө акың жок. Сени канчалар эме кылды? Вала танхарухума кайша айтышпа. Ва куллахума каулан карима. Эң кереметтүү жакшысың атажан. Энекем, менин кыблам, менин бейишим, жаннатым, бейишимдин эшиги,